Мага жооп бергилечи, ошол бюджетный резолюциянын документти ким даярдады? Долбоордо. Бюджеттик резолюцияны жогорку кеңеш кабыл алат. Жок, ким даярдады? Долбоордо. Комитет. Комитет. Формалдуу түрдө даярдалган да. Себеби мындай да. Негизи бюджеттик резолюция майда албай кайсы тармакка канча акча кетет деп эле бул жерде кантип жаңы подход менен биз акчаны табабыз и кайка ошол көбүнчөсү акчаны кайка биз камсыздайбыз, кайка кетиребиз. Себеби ошол жерде бюджетный резолюцияда көрсөтүш керек. Кандай мамлекет биздин мамлекетибиз өнүгөт. Чындыгында бул документти 6 барактан мен окуганда эчтеген түшүнгөн жокмун да кайка мамлекет акасы, я саламаттык сактоого, билим берүү, тияка, бияка, в общем, ушундай эле процесс кете берет экен. Мен түшүнгөн жокмун, каякта приоритетный отрасль, жок приоритетный отрасль. Анан бул жерде биринчи пункт турат. Вот мага бирөө хотя бы айтып берсинчи. Бул жерде мындай жазылат: улучшение эффективности крупнейших государственных предприятий. Крупнейших государственных предприятий бизде каякта? Ким жооп берет? Бюджет комитетинин бирөө жооп беребичи? Далее, биякта жазып атат: ускорение строительства Камбаратийской ГЭС. Урматтуу депутаттар, биз денонсация кылбадыкпы? Кайсы ускорение? Биз биринчиден инвесторду таппайлыбы ошого? Дагы жазып атат: продолжение работы по созданию центрально-южно-азиатского регионального рынка электроэнергии, касса 1000. Бүгүн эле афгандын министри айтып атат: бизге электроэнергия керек жок, силердики өзүбүз табабыз деп атышат. Биз дагы бир жолу ойлонуш керекпиз, бизге касса 1000 керекпи же керек жокпу? Афганистан айтып атат: бизге керек жок дейт. Биз жөн эле транзитный мамлекет болобуз, 45 миллион долларды алабыз жыл сайын. Управление внешнего долга, контроль за внешним долгом. Неужели этого контроля как будто нет? Рахмат. 10 секунд. Документ жөн эле жазылган, формалдуу подход. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жерде мен эч нерсени мындай тапкан жокмун. Рахмат.